Даватка мыйзамда каршылык жок. Мыйзам даватты тыйып аткан жок. Маселе ыкмасында болуп атат, Карикан айтты. Эми ушул даватты өзү мындай бир аз чечмелеп коюш керек да. Даават өзү терминдик мааниси чакыруу дегенди түшүндүрөт, арабтын тилинен алынган. Чакыруу дегенди түшүндүрөт. Анан ушул чакырууда биз өзү салттуу исламда 91 жылга чейинки биздин салттуу исламда муну орто муундагы, улуу муундагы кишилер молда болбосо деле жакшы билет, түшүнөт. Жакшылыкка чакырып, жамандан кайтаруу деген эки баягы түйүндүк сөздөн турган эки эмебиз бар болчу да. Даават деген сөздү практикалык түрүндө биз колдончу эмеспиз. Мына молдолор, улуу муундагы молдолор муну жакшы билет. Даават деген сөз колдонулчу эмес. Анын ордуна ошол жанакы жакшылыкка чакырып, жамандан кайтаруу деген сөз колдонулчу. Эмне үчүн? Анткени Куранда аятта өзү ушул берилген. Жакшылыкка чакырып, жамандан кайтаруу деген маани бар да. Анан ошондуктан биз ошону биздин аалымдар чынында баягы бардык жагынан мындай жеткиликтүү аалымдар болгон себептен мурунку аалымдарыбыз. Мурунку баягы кылымдар бою келаткан биздин ата бабаларыбыздан келаткан аалымдар. Алар ушул маанини мындай так четко эметишкен да. Жанагы жакшылыкка чакырып жамандан кайтаруу.